Sizindir bol atat, agalarыбыздын кыргыз элимдин, ат элимдин ишенчин актап, кыргыз элине алтын медаль алып келгенине аябай кубанычтамын. Бул бир эле мен жеңиш эмес, бул жалпы ушу кыргыз элине. Рахмат, менде жакшы сезимдер болуп жатат. Тилекке каршы мен тренерлеримдин толук ишенчин актай албай калдым. Мунусунда бүгүн коло медаль болуп калды. Иншаллах мен эмкисинде алтын алганга толук күч аракетимди жумшап, иншаллах эмкисинде алтын алам.